Assalamu alaikum hurmatli tuğandar, jılkı seyirciler, tuğandar amansыздар ба, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүнкү чарылыш Өзгөн району Шоробашы айылы. Дайыма жакшы сыңдуу аттар чыгарып жүрөн Шамилекен жанындабыз. Шамилекен бүгүн ушундай жакшы аты келип калыптыр. Ушул аты жөнүндө толук маалымат алып берейин. Шамилеке, ассаламу алейкум. Акка, кандайсыз? Жакшыбы? Жакшы. Иштериңиз болдубу, акка? Атын чоң келип калыптыр го. Кайсыл жердин аты? Тагы түгүн точно билбей калдым, мунукучу. Тагы түгүн билбейсиз. Будан 1-2 ай мурун аттар чыгардыңыздар акка. Ошол аттар эмне болду? Алар сатылып кетти. Сатылып кетти, а? Жаңы жылга кичине эс алып калсыз да? Ооба. Жакшы. Ишти баштадыңыз бака кайра? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Тез-тез чыгып турасызбы? Эми аракет кылабыз да. Атын кененирээк маалыматын бериң анда акка. Атын жашы 5 асый. 5 асый. Бою канча чыгат? Бою 1.70ге барып калса керек. 1.70. Катпадым, бирокчо. Парада кандай? Парада эми аралашма да. Аралашма. Эмне аралашма? Эми билбейм, точно аны мынаны деп коюп. Эме болбойн. Бою бийик келген чоң ат экен да. Ат туруп калган эмес бака? Жок, ат турган эмес, эми үйдөн келди да, ат арык да. Ат арык. Үйдө улагы бар экен, кечээ улак апа салып алып көрдүк, жакшы экен улагы. Улагы жакшы дең, а? Бир путун азыр кичине эме болушу мүмкүн, пайпак байлап кыйып койду пайпакчы. Улагы ям, үйрү ям почти гарантия да. Гарантиясы менен. Атка барыштар кандай экен? Законный экен. Законный. Ал адам чаап эле көрсө эм боло берет. Жүрөгү токпу? Жакшы. Просто ай ушу арык экен да. Кичине багып коюш керек деген, а? Багыш керек экен мунучу. Багыш керек. Өтө короо бирокчу. Короо дең. Ооба, күндө бир пресстен өзү жок болот экен. Тандабайт. Ооба. Жебиши жакшы. Жебиши өтө короо экен. Казыктар кандай? Казыктары сапсы. Төбөлөнгөн жерлери бар жокпу? Кичине жерлер бар оонун аркаларында. Аркаларында. Карга эме болсо жакшы. Улактан болсо керек, а? Карга көрүнбөй калып турсаңдар. Баягындай шишик, мишик кандай нерсе жок бирок. Кайман аты бары жокпу? Кайман аты жок. Кайман аты жок. Алган адам коюп ала берет да. Ат чынында бий экен. Бир эки өнөрүн көрөбүзбү? Көрөбүз да. Нары бери айдаңчы бери, а? Жанар. Бери айдаң. Атты узатпайбызбы ака? Айданчы, а? Айдан мага бир жолу. Түзүк, түзүк, түзүк. Болду, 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 болду. Чууту келип даяр ат, а? Ат салып көрсө болот, айттым го, ат даяр эле бул. Туруп калган ат эмес да, арык. Мындай оз элпек элеби? Жумшак эле. Жумшак элеби? Бир эки нары бери бур көрбөйсүзбү, повороттарын көрөлүчү бир. Тарбасы келип даяр, а? Даяр да, 5 асын да, жашы. Аттын басың кача болсо эмек, а? 350 миң сурай беришет. 350 миң? Ооба. Долларды өзүм жазып коем туугандар. Кызыккандар болсо чалып байланышсыздар болот. Жолуна коюп бересиз а экен эмне? Сурай берет. Сурай берсин. Буюрса келечек алдыдабы дагы? Ама ким багып алган болсо, бирок ал сен ага булат. Жок да. Акча чөнтөгүнө алат дейң, а? Жакшы. Эфир жыйынтайсыңбы ака? Майли. Ишиңизге ийгилик. Буюрса ушундай жакшы аттарды күтүп калабыз. Туугандар, Шамилекен ушундай жакшы бир атын тартып көрсөттүк. Эгерде кызыккандар болсо, ээсинин номери ылдыйда турат, чалып байланышсаңар болот. Анда эфир жыйынтайбыз.